Саламатсыздарбы? Сук тийип калыптыр да. Бир аз дем алганда тамакка жел тийгенде раздражаться этип, жөтөлө баштайт кишичи. Анан мен ошентип калыптырмын, жарым грипп болуп баштадым, ошо этип туруп анда санда бир тамагым гүлдөп кетчү эле. Ирин басыпчы. Анан ошон барды бактериялардын баарын өлтүрөт дегенден кийин ушунун сашесі, мондай бир сашесин алып туруп, жартысын кечинде жатарда алып тилдин астына салып туруп, анан кийин пока баары эрип бүткүчүктү оозумда кармадым да, катуу кармап туруп эле бүт оозумдагы нерселердин баары эрип бүткөндөн кийин анан суу менен чайкай салып алып, ошо 2-3 жолу колдоткандан кийин анан бир мүнөт 2 мүнөт кармап туруп анан жуткан элем да, ошончо жатканмын кечкисин. Анан эртең менен турсам эле карасам баягы ирин басып келаткан нерсе жок. Жакшынакай болуп калыптыр. Анан грипп болуп баштадым дегенде ушул каламгуаттын как профилактика и как лечение катары ичип койсоңор да жакшы сонун результат берет экен.